Каналдын боюнда экен. Салам алейкум. Кандайсыз, жакшысызбы? Өзүңүз кандайсыз? О, машина баары сизде го. Каякта мынча дүнүйө? Иә. Жана прокурорский работник сизби? Ооба. Ушу көп айтат, баарына эметип кармайт экенсиз го сиз. Весь Ошту кармайт экенсиз. Айтышып атпайбы сизди? А эмне үчүн буякты бузбай атасыз? Өткөндө эле келип айтып кетпедик белек. Сиздики Анталия го буягы. Музыкаларды ачып койгон. Жок, ачыңыз, могуларды алыңыз. Могулар бүт өткөндө айткам сизди алгыла деп. Эмне үчүн албай атасыз? Сизге эмне, мыйзамга баш ийбейсизби? Алыңыз да анда, айттык го, тетиги көпүрөнү алгыла деп. Бул мусор болгондо өзү. Наоборот, мына МАП кайра бизди жаптырган бир. Өздөрү заставить этип, мага чейин. Жок, алыңыздар, могуну бүт алыңыздар, могуну алыңыздар, түшүндүңүзбү? Жабып кал деп. Жапкан бул. Мынча дүйнө каяктан сизде? Товарищ прокурор, карасаңыз, 4-5 машина турат. Бул жанагы жерге келдик, э? Иә. Всё, олар бүт алсын, тет жакка чейин, түшүндүңөрбү? Мына водоохрана зонаны алып, тет жакка чейин тазаласын, вообще койбосун. Бар мыйзам баарыбызга бирдей да. Эмне үчүн прокурорский работник болсо эмне болуп тур? Өзүнө да прокурорский работник болсо. Кара, могу бүт арыга чейин чыгып алыптыр. Көрдүңүзбү? Сары Пашич. Эме, могуларды көрдүңүзбү, Баткоз? Булар да баш ийбейт сизге. Биз буланда акт түзүп, баардыгын список. Жок, түшүндүм. Сизге баш ийбейт да буларга. Баш ийбейт. Биз экология инспекцияга тапшырганбыз. Алар штрафтарын алып, ошончо калып кеткен. Так, бүгүн Самирбек Башевич, шаар куруу, Мирлан, ким бар дагы? МАП. Бирдикте полностью до конца. Водоохрана зонаны карагыла. Канча? 6 метрби? 6 метр. 6 метр тазалап, 6 метр. Полностью. Архитектор, көрдүңүзбү? Ооба. Самирбек Башевич, шаар куруу, Рысбек, Мирлан. Мына кара, каналдын боюнда турат. Бүгүн келип отметкасын коюп берейин, ар жака жылдырсын, түшүндүңүзбү? Все тосуп алыптыр бул, карачы. Минимум где-то 8 ачыш керек. Минимум. 8. Сен ким элең эме, досум? Адилет. Адилет. Вообще карабайт экенсиңер. Уялбайсыңар дейм да, досум. Уялбайсыңар дейм. Ушул силердин жумушуңар да. Как это так? Уят эмеспи дейм да. Списогин өткөрүп берген жок. Жок, уялбайсыңар дейм. Кичине бир уят деген болуш керек, бет деген болуш керек. Эмне үчүн чыгып карабайсыңар? Эмне үчүн чыгып алып инспект этпейсиңер? Биз только предписание гана бере алат экенбиз да, башка.